Кутмандуу күнүңүздөр менен, урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угармандар. Республикалык штабтын пресс борборунда кезектеги брифингди баштайбыз. Медициналык кызматкерлерге төлөнүп берилчү компенсациялык төлөмдөр тууралуу Кыргыз Республикасынын вице-премьер-министри Исмаилова Айда Жекшенбаевна маалымат берет. Брифингди түзүүдөн ЛТР, КТРК, Лото 24, Пирамида, 5 канал телеканалдарынан, облустук медиа борборлордон, Кабар Кыргыз улуттук маалымат агенттигинен, ошондой эле эл биринчи радио, Кыргыз радиосу, Марал ФМ радиолорунун, ЛТРдин YouTube каналынан жана Фейсбуктан Кыргыз өкмөтү, социальное правительство, НТР жана биринчи радионун баракчаларынан көрүп уга аласыздар. Анда эмесе Айда Жекшенбаевна, мамыз. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер. Мына мен бүгүн ушул биздин медициналык кызматкерлерге төлөнүп берүүчү төлөмдөр боюнча кичине айтып кетейин дейм. Биринчиден, биздин медициналык кызматкерлерге ушу июль айында 700 миллиондон ашыгыраак каражат бюджеттен бөлүнүп берилип таратылды. Кепилденген айлык маяна боюнча айтып кетсем, биздин ушу медициналык кызматкерлерге толук которулуп берилип атат. Ошол эле медициналык мекемелерге толук которуп берилди. Ошондуктан ушул кепилденген айлык маянанын алынып атканы, которулуп берилип атканы түздөн түз ушул медициналык мекемелердин жетекчилеринде жатат. Анткени депозиттик эсептерге түштү. Эми мына ошол эле убакытта медициналык мекемелердин жетекчилери өз деңгээлинде ал каражатты биздин медициналык кызматкерлерге которду. Мындан сырткары баарыбыз билебиз, ушул өкмөт тарабынан кошумча төлөмдөр төлөнүп берилип атат. Ушу июль айын айтып кетсем, өкмөт тарабынан ушул компенсациялык төлөмдөр, кошумча төлөмдөр кайта каралып, мына азыр көбөйдү. Мына мисалы ушул казарменный эрежеде иштеп аткан, ушул кызыл зоналарда, очагдарда иштеп аткан медициналык кызматкерлерге тиешелүү. Мына бул биринчи категорияларга бөлдүк. Бул мына казарменный эрежеде иштеп аткан биздин медициналык кызматкерлерге, мисалы врачтарга мурун 2300 сом ар бир иштөө күнгө төлөнүп берилчү. Мына азыр бул сумма 30% көбөйдү. Мына мисал айтып кетейин. 15 күнгө мурунку төлөмдөр боюнча 2300 сом боюнча эсептесек 34500 сом болчу. Эми мына азыр 3000 сомго көтөрүлдү. Ошондуктан мына ошол эле 15 күндү эсептесек, бул 15 күндүн төлөмдөрү 66 000 сомго көтөрүлдү, 30%га көтөрүлдү. Анан мындан сырткары, мына обсервацияда жайгашкан биздин медициналык кызматкерлер ар бир обсервациялык күнгө мына 900 сомдон алышат. Андан мына жалпы эсептесем, мисалы мына 15 күн жана биз обсервациялык күндү дагы 14 күндөн 7 күнгө кыскарттык. Мындан сырткары мисалы мындай айтып кетсем, мына биздин медициналык кызматкерлерибиз ошо 15 күндөн сырткары өз каалоосу менен, өз ыктыяры менен ден соолугунун абалы жакшы болсо, ошо 15 күндөн кийин дагы иш алып барса болот. Буга тыюу жок. Ошондуктан мына 15 күнгө, мисалы биз 7 күндү кошсок, 22 күн болот. Анан 22 күндөн сырткары мына обсервациялыктагы убакыт бар 7 күн. Ошондуктан мына жалпы 29 күн болуп калат экен. Ошо 29 күндү эсептесек, мисалы 72 300 сом
болуп эсептелинип атат да. Анан мына орто мед персоналды айтып кетсем, мурунку төлөмдөр боюнча 2000 сом болчу ар бир иштөө күнүнө. Мына азыр бул сумма 25%га көтөрүлдү, 2500 сом болуп калды. Мына кайта эле ушул мындай мурунку төлөмдөр боюнча айтып кетсем, мисалы 15 күндүн төлөмдөрү мурунку 2000 сом менен 30 000 сом болгон. Мына азыр ошол эле 15 күндү алсак, мына бул сумма мына 2500гө көбөйөт. Ошондуктан мына 55 000 сом болуп калат экен. Мындан сырткары дагы 900 сомдук төлөмдөрүбүз бар. Бул обсервацияда жайгашкан ошо медициналык кызматкерлерге төлөнүп берилет. Ошондуктан мына жалпы ушул орто мед персоналдын алар каражаттары боюнча айтып кетсем, мына 29 күнгө 61 300 сом төлөнүп берилет. Ушу жаңы каралып чыккан төлөмдөр боюнча. Анан ушул обсервация жана казарменный эрежеде иштеген биздин кенже медициналык кызматкерлерибиз бар. Алар мурунку төлөмдөр боюнча 1800 сом алчу ар бир иштөө күнүнө. Азыр биз мына 2200 сомго көтөрдүк. Бул 22%га өсүштү көрсөтүп атат. Анан ошол эле мына мисал катары айтып кетсем, мисалы мына 15 күнгө 1800 сомдон мурун 27 000 сом төлөнүп берилчү. Азыр 2200 сом болбодубу? Ошо 2200 сомдон эсептесек, мына 15 күнгө 48 400 сом болот экен. Анан биз мына азыр төлөмдөрүбүздү мен жана айтып кеттим, 15 күн жана 7 күн деп кошуп атабыз да, 22 күн болуп атат да. Бирок буга карабастан ар бир медициналык кызматкер өзүнүн ден соолугуна, өзүнүн абалына байланыштуу чечим кылат. Өз ыктыяры менен, өз каалоосу менен мындан сырткары иштегиси келсе, тыюу жок. Иштегенге уруксат бар. Ошондуктан мына дагы 900 сомдук төлөмдөр бар. Бул обсервациялык төлөмдөр. Анан жалпы эсептесек, мына 29 күнгө 60 кенже мед персонал 54 700 сом. Кенже персоналга 54 700 сом төлөнүп берилет. Анан мына экинчи категория бул ошол эле график боюнча иштеген биздин медициналык кызматкерлерибиз. Буларга дагы, бул категорияга дагы төлөмдөрүбүз кайта каралды. Мына врачтарга 30%га өстү. Мурун ар бир саат сайын 100 сомдон алышчу. Азыр ар бир саат сайын 130 сомдон алышат. Анан мына мисал катары дагы айтып кетсем болот, бирок эң негизгиси мына ушул азыр мен айтып аткан 130 сомдон бир ай иштейби, 14 күн иштейби, биздин медициналык кызматкерлер өз каалоосу менен ушу ден соолукка байланыштуу чечим кылышат. Дагы мына мисал катары айтсам, мына 8 саатына 1040 сом төлөнүп берилет экен. Бул мисал эле катары айтып атам. 8 сааттан көбүрөөк иштесе, бул чечимди медициналык кызматкерлер өз каалоосу менен чечет. Анан мына 25 күнгө 26 000 сом төлөнүп берилет. Анан мына орто мед персонал мурунку төлөмдөрү 90 сом болчу ар бир саат сайын, иштеген саат сайын. Мына 90 сом азыр 120 сомго деле көтөрүлдү. 33%дагы өсүштү көргөзүп атат.
Анан мына кайта эле үлгү мисал катары айтып кетсем, мына мурунку эсептери боюнча 8 саатка 720 сом алышчу. Мына эми азыр ошол эле 8 сааттын төлөмдөрү мына азыр 120 сомго көтөрүлдү. Ар бир саат сайын иштөө убакыт боюнча төлөмдөрү. Ошондуктан мына жалпы 8 сааттын төлөмдөрү 960 сом болуп атат. Бул мисал эле катары айтып атам. Анан мына 25 иштөө күнгө ошо кенже орто медперсоналдар азыркы жаңы каралып чыккан төлөмдөр боюнча 24 000 кошумча төлөмдөрдү алышат. Анан кенже медперсоналдар. Мына кенже медперсоналдар ошол график боюнча иштеген медициналык кызматкерлердин арасынан 80 сомду мурун ар бир иштөө саат сайын 80 сом төлөнүп берилчү. Мына азыр 100 сомго дейре бул төлөмдөр өстү. Бул мына 25% өсүштү көргөзүп атат. Анан мына мисал катары эле ошол эле мына 8 саатты алайын. 8 саатка мурунку төлөмдөр боюнча 640 сом төлөнүп берилчү. Мына азыр 100 сомго өстү. 80 сомдон. Ошо 100 сомдон эсептесем, мына 8 сааттын төлөмдөрү 800 сом болот. Анан ошол эле убакта мына 25 күндү эсептесем, мына 25 күндө ошо кенже медперсонал, график боюнча иштеген медперсонал 20 000 сомдук төлөмдөрдү алат. Анан мына тез жардам кызматы боюнча айтып кетсем, бул дагы мына 3 категория деп бөлүндү. Бул боюнча мурунку төлөмдөр, мурунку стандарттар боюнча, мурунку механизмдер боюнча ар бир инфицированныйды тейлөө боюнча, мына ар бир вируска чалдыккан биздин жарандарыбызга ар бирөөсүнө мына 600 сом бөлүнүп берилчү. Мына азыр ошо ар бир вируска чалдыккан биздин жарандарыбызды тейлөө боюнча мына 750 сомго өстү 600 сомдон. Ошондуктан бул мына 25% өсүштү көргөзүп атат. Мына мисал катары айтып кетсем, мына мисалы 40 пациент ошо илдетке чалдыккан 40 пациент болсо, то мурунку төлөмдөр боюнча 24 000 сом алчу бир айда. Мына азыр бул төлөмдөр 30 000 сом болмок. Эгер мына 40 биздин вируска чалдыккан жарандарыбызды тейлесе. Анан орто медперсоналга мурунку төлөмдөр 500 сом болчу, азыр 500 сом 600 сомго дейре өстү. Бул мына 20% өсүштү көргөзүп атат. Ошол эле мына 40 пациент деп коеюн. 40 пациентти тейлесе, мына 40 пациенттин тейлөө акча каражаты 24 000 сом болуп эсептелинип атат. Анан мына кенже медперсонал ошо мурунку механизмдери, мурунку төлөмдөр боюнча ар бир ошол илдетке чалдыккан биздин жарандарыбызга ар бирөөсүнө мына 400 сом кошулуп төлөнүп берилчү. Эми азыр мына ар бир биздин ошо вируска чалдыккан жарандарыбызды тейлөө боюнча ушул тез жардам кызматынын өкүлдөрү, мына медицина кызматкерлери 500 сом алып калып атат. Бул 25% өсүштү көргөзүп атат. Анан мына кайта эле мына мисал катары 40 пациенттик төлөмдөрдү эсептесек, бул мына кенже медперсонал ошол 40 пациентти тейлесе 20 000 сом алат экен. Бул жолу мына тилекке каршы
өлүмдөр дагы көп болду. Анан ушуга байланыштуу биз ошо патологоанатомдорду, ошо моргто иштеген медициналык кызматкерлердин дагы төлөмдөрүн киргиздик. Бул жерде мына врачтарга мурунку стандарттар боюнча ар бир ушу биздин каза болгон жарандарыбызга мына 1000 сом жарандарыбызды тейлөө боюнча ошол моргтун кызматкерлерине 1000 сомдон төлөмдөр төлөнүп берилчү. Эми азыр мына 1250 сом болду. 25%га бул төлөмдөр өстү. Анан мындан сырткары ушу дагы биздин мына ошо моргто иштеген патологоанатомдор кошумча төлөмдөр дагы кошулуп атат. Бул мына орто медперсоналдын төлөмдөрү боюнча айтып кетсем, мына мурунку ар бир ушу биздин каза болгон жарандарыбыздын мына тейлөө боюнча мына 800 сом төлөнүп берилчү. Азыр бул 800 сом 1000 сомго дейин өстү. Бул 25%га өсүштү көргөзүп атат. Анан ошол эле орто медперсонал менен кенже медперсоналга кошумча төлөмдөр дагы төлөнүп берилет. Бул 130 сом ар бир ошо каза болгон биздин жарандарыбызды тейлөө боюнча. Анан кенже медперсонал мурун 600 сомдук төлөмдөрү азыр 800 сомго дейин өстү. Бул мына 33%га өсүштү көргөзүп атат. Анан мен азыр айтып кеткендей, мындан сырткары дагы 130 сомдон кошулат. Ар бир ушул каза болгон жарандарыбызды тейлөө боюнча. Анан дагы айтып кетерим, мына биз ушул бизге көп эле ушундай бир кайрылуулар түшүп атат. Медициналык кызматкерлер өз убагында ошол төлөмдөрдү албай калышты, албай атышат деп. Биз ар бир ушундай кайрылуу боюнча иш алып барабыз. Ошол эле республикалык штабтын деңгээлинде. Анан мына ар бирибизге ушундай бир кайрылуулар келет. Бул кайрылуу боюнча биз иштеп чыгабыз. Анан мына кечээ дагы бизге кайрылуу түшүптүр. Ошол медициналык кызматкерлерден кайрылуу болгон. Бул кайрылуу боюнча мына кээ бир медициналык кызматкерлер төлөмдөрдү албай калды деп ар бир ушундай кайрылуу текшерилет. Текшерүүнүн негизинде бул маалымат мындай чындыкка жатпай калды. Анан мына ошол эле первичка деп коет, ошол ЦСМдердин реформасы боюнча, индикаторлор боюнча дагы сөз айтылыптыр. Мен азыр айтып кетерим, ушул жанакы ЦСМдер поликлиникаларда киргизилген индикаторлор кайта каралат, реформалар жүрөт. Бирок мына азыркы убакытта биздин эң негизги максатыбыз бул ушул ковид илдети менен, ушу вирус илдети менен күрөшүү максат. Анан мына ушундай өкмөт өз деңгээлинде өз ишин алып барып жатат. Бүт ушул биздин кыймыл аракеттерибиз ушу жарандарыбыздын ден соолугуна байланыштуу. Ошол жарандарыбыздын ден соолугуна мындай аябай эле чоң мындай жардам берүү максаты менен иштеп жатабыз. Анан ушундай бир кыймыл аракеттерибизге биздин жарандарыбыз, биздин ошол ыктыярчыларыбыз, бизге жардам берген биздин жарандарыбыз кошулуп чогуу иш алып барып жатышат. Мен ойлойм, ошо биргелешип, ошо биздин элибиз менен биргелешип биз бир жакшы жыйынтыктарга келебиз деп мен ишенем. Рахмат.
Рахмат Айда Жакшанбаевна, мүмкүн болсо расмий тилде маалымат алсак. Мен азыр тиги кошумча айтып кетейинби, жеке коргонуучу каражаттардын саны боюнча. Анан мына жеке коргонуучу каражаттар боюнча дагы мына ар бир брифинг сайын биз айтканга аракет кылып атабыз. Мына азыркы убакытта бизде жалпы мына республика боюнча мен ушул жеке коргонуучу каражаттарды ар бир ушу категория боюнча айтып кетейин. Мына маскалар азыр жалпы республика боюнча 2,662,728 маска бар. Мына дезинфицирующий средстводан 442,123 дана. Анан жеке коргонуучу каражаттар, бир жолу кийүү жеке коргонуучу каражаттар 328,042 ушундай жеке коргонуучу каражаттар бар. Анан көп жолу кийүү мына 24,832 жеке коргонуучу каражат. FFP2 деген респираторлор 246,751. FFP3 деген респираторлор 74,992. Жана башка респираторлордун түрлөрү бар. Ошо башка респираторлордун саны 36,039. Жана бахила 710,620, очки 82,349, жана перчатка 4,776,905 дана. Анан мына ар бир штаб сайын биз ушул бизде мындай ар бир регион, район боюнча ар бир медициналык мекеме боюнча ошо канча кандай кандай жеке коргонуучу каражаттары бар экенин ошонун баары бизде бөлүнүп ошол маалыматтарды биз түзгөнбүз да. Анан бул боюнча биздин республикалык штаб иштейт. Бул маалымат боюнча ар бир күн сайын ошол саат 7-де биздин республикалык штабтын жыйындары болот. Анан ошол жыйында ар бир ошол региондон биз маалымат алабыз. Кайсы региондо, кайсы больницада, кайсы медициналык мекемеде кандай кемчиликтери бар экенин, ошол жеке коргонуучу каражаттан эмнеси түгөнүп атканын, анан ошол маалыматты алган сайын ошол эле убакытта, ошол эле күнү биз ошол складтан, саламаттык сактоо министрлигинин складынан жиберип турабыз. Ошондуктан мына камсыздануу толук жасалган. Ошого байланыштуу мына жеке коргонуучу каражат боюнча дагы маселе болсо, бул маселе түздөн түз ушул медициналык мекемелердин жетекчилеринин жоопкерчилигинде болуп жатат да. Анан айлык маяна боюнча дагы мына мен азыр айтып кеттим. Кепилденген айлык маяна боюнча жалпы республикалык бюджеттен 700 миллиондон ашыгыраак каражат төлөнүп берилди. Бул каражатты ошол биз ар бир медициналык мекемеге төлөнүп бергенбиз. Ар бир медициналык мекеме өз деңгээлинде, өз медициналык кызматкерлерине өз убагында төлөп бериши керек. Мындан сырткары ошол эле кызыл зонада ачактарга иштеген, мына мен азыр айтып кеттим биз кандай кайсы категориялар бар экенин. Бул категорияга байланыштуу биз мына жакынкы күндөрү ошо депозиттик эсептерге ар бир депозиттик эсептерге ошол медициналык мекемелердин жетекчилери которуп бериши керек. Анткени
биз өз деңгээли өкмөт жактан, өкмөт тараптан, Минздрав тараптан ар бир ушу медициналык мекемеге төлөп бергенбиз, которуп бергенбиз. Анан мына биз мониторинг кылдык, отчет алдык ал мекемелерден ушул биздин медициналык кызматкерлерибизге өз убагында биз которгон каражат ошол депозиттик эсептерден ар бир медициналык кызматкерлердин эсебине которуп берилди деген биз ошол негиздемелерди маалыматты алдык. Эми бул боюнча ушул айлык маена боюнча суроолор же кайрылуулар пайда болуп калса биз ар бир ушу маалымат боюнча иштеп чыгып атабыз. Ошондуктан ушундай кайрылуулар болсо биз мына мен өзүм медициналык ар бир чатта ошо баарыңыздар билет болушуңуз керек. Бизде мына ошо медициналык кызматкерлер өз өздөрүнүн ичинен мына байланышуу максаты менен бир нече чат түзүшкөн. Мен ошол ар бир чатта бармын. Ошо медициналык кызматкерлер ар бир региондон ошол маалыматты беришет. Бул маалыматтын үстүнөн иштеп чыгып атабыз, жооп берип атабыз. Кээ бир маалыматтар мындай реалдуу чын маалымат болбой калып атат. Ошого байланыштуу мына айтып кетерим. Биринчиден медициналык мекемелердин жетекчилерине кайрылып кетейин. Өз убагында ушул өкмөт тараптан, Саламаттык сактоо министрлиги тараптан которулуп берилген, кепилденген жана кошумча төлөмдөрдү өз убагында төлөп берүү боюнча ошо ар бириңиз жоопкерчиликтүү. Ар бириңиз ушуну көзөмөлдөшүңүз керек. Бул боюнча биз текшерүү жүргүзөбүз. Ушул бизге төлөм берилген жок деген келген маалымат боюнча текшерүү жүргүзүп, эгер ошо маалымат ушул бизге келген ошо төлөм берилген жок деген маалымат тастыкталынса, анда ушул медициналык мекеменин жетекчиси жоопко тартылат. Рахмат, Айда Жекшенбаева. Мүмкүн болсо расмий тилде маалымат алсак. Здравствуйте, уважаемые граждане. Хотела бы внести пояснение по надбавкам, которые мы со стороны правительства, со стороны Министерства здравоохранения пересмотрели в сторону увеличения. Разделили мы на 4 механизм выплаты на 4 группы. Первая – это группа сотрудников, находящихся в казарменном положении. Это то, что касается надбавок за работу в очагах, за работу в красных зонах. Вот. И если раньше выплачивались за один фактически отработанный день в карантине 2300 сом, то сейчас эта сумма пересмотрена и увеличена на 30%. И того вместо 2300 сом будет выплачиваться 3000 сом. Ну вот, хотела бы сказать, что, к примеру, сейчас, вот, раньше за 15 дней за 2300 сом выплачивалось 34 500 сом. Но сейчас мы считаем как 22 дня. Ну, это все, я говорю, к примеру, так как, исходя из вот этой суммы, за один фактически отработанный день в карантине, каждый медицинский работник по состоянию здоровья
по своей воле, по своему желанию, если захочет работать целый месяц, он может работать целый месяц. Если захочет работать 22 дня, или же 25 дней, или же другое количество дней, он может работать желаемое количество дней. Я сейчас хочу сказать, вот, что, к примеру, если, например, 22 дня работы, то за эти 22 дня работы, соответственно, начисление будет в сумме 66 тысяч сом за фактически отработанные 22 дня. Но эти дни, они могут быть увеличены в соответствии с решением самого медицинского работника, исходя из состояния здоровья и его желания. Также хотела бы сказать, что нахождение в обсервации, оно будет рассчитываться по-старому, то есть 900 сом за один день изоляции после работы. И если мы возьмем, к примеру, 29 дней, то есть, например, 22 дня отработанных и к нему 7 дней обсервационных дней, то получается в общем 29 дней. И вот за эти 29 дней отработанных фактически начисления, исходя из 3000 сом за один день работы в карантине, то начисление получится в сумме 72 300 сом. Также то, что касается среднего медперсонала. По старым механизмам выплат сумма за один день работы в карантине составляла 2000 сом. Сейчас же эта сумма увеличена на 25% и составила 2500 сом. И исходя из этого, я вот говорю опять же к примеру, средний медперсонал раньше за каждые отработанные 15 дней получал 30 тысяч сом. Сейчас же, я говорю сейчас о 22 днях, это о 22 днях, и, например, за фактически отработанных 22 дня среднему медперсоналу уже будет начисляться сумма 55 тысяч сом. Также остается начисление в размере 900 сом, это за один день изоляции после работы, то есть обсервационный день. Вот. И эта сумма будет 6300 сом, так же, как и врачам, потому что раньше было 14 дней, и потом мы пересмотрели, и 14 дней у нас уменьшилось до 7 дней. Если мы возьмем в расчет то, что человек, медицинский работник, отработал 22 дня, плюс добавим 7 дней обсервационных, то получается 29 дней. За 29 дней идет начисление в сумме 61 300 сом. То, что касается младшего медперсонала, ТОП и МОП, вот из этой категории, из категории сотрудников, которые находятся на казарменном положении, то раньше за один фактически отработанный день начислялось 1800 сом, и 2200 сом начисляется сейчас, то есть за июль месяц начисление было именно по вот этой вот сумме. Здесь мы видим, что увеличение произошло на 22%. И опять же я хочу привести пример, то что за 15 дней, например, по старым выплатам, по старым начислениям в 1800 сом, младший медперсонал мог получать 27 тысяч сом. Сейчас за 22 дня, это я говорю к примеру, за 22 дня младший медперсонал, исходя из новых начислений в 2200 сом, может получать 48 400 сом. И, соответственно, 900 сом начисляется за один день изоляции после работы. Эта сумма составляет 6300 сом, поэтому сумма выплаты за 29 дней, в общем, для младшего медперсонала
начисляется в сумме 54 700 сом. Я опять же хочу повториться, что по суммам 3000 сом для врачей, суммам начисления за один фактически отработанный день, средний медперсонал 2500, младший медперсонал 2200, в зависимости от состояния здоровья медицинского работника, в зависимости от его желания, медицинский работник эти дни работы может увеличить по своему желанию. Так, и то, что касается тех, кто работает по графику. Это работники, осуществляющие деятельность вне казарменного положения в обычном режиме работы, но в очагах. Здесь, опять же, за один фактически отработанный час работы по старым механизмам, по предыдущим месяцам, начисление было для врачей в сумме 100 сом. Сейчас эта сумма увеличилась на 130 сом, то есть на 30%. Здесь вот, к примеру, я хочу привести пример, например, за 8-часовую работу. За 8-часовую работу раньше медицинский работник мог получать 800 сом. Сейчас же эта сумма увеличилась, и поэтому за 8-часовую работу при нынешнем повышении, увеличении суммы надбавок, врач, работающий по графику, он получает 1040 сом. И примерно, вот я сейчас опять привожу пример, сумма выплаты за 25 дней работы, предлагаемая сумма, то есть по ней сейчас уже июльская надбавка была выплачена, 26 тысяч сом. Но опять же, я хочу остановить свое внимание на том, что за фактически отработанный день для сотрудников, находящихся на казарменном положении, и фактически отработанный час для работников, которые осуществляют деятельность вне казарменного положения, то есть работают по графику, в обычном режиме работы. Также средний медперсонал для тех, кто работает вне казарменного положения, раньше по стандартам предыдущих месяцев получал 90 сом по механизмам выплат. Сейчас же эта сумма увеличилась на 120 сом и стало 120 сом. Здесь мы видим увеличение на 33%. Опять же хочу привести пример, как за 8 часов работы, фактически отработанных. Если раньше за 8 фактических отработанных часов по старым механизмам выплат медицинский работник, средний медперсонал мог получить 720 сом, то сейчас за 8 отработанных фактически часов медицинский работник уже получает 960 сом. И суммировав, это опять же к примеру, 25 дней, за 25 дней средний медперсонал ему уже начисляется надбавка в сумме 24 тысяч сом. То, что касается младшего медперсонала, ТОП и МОП, то за один фактически час работы в предыдущие месяцы начислялась надбавка в размере 80 сом за один фактически отработанный час работы. Сейчас же эта сумма увеличилась до 100 сом. Здесь мы видим 20% повышение надбавки. Опять же хочу привести пример. Вот за 8 часов фактически отработанных. Если раньше по начислению в 80 сом младший медперсонал мог получить за 8 фактически отработанных часов 640 сом, то сейчас эта сумма, исходя из того, что эта сумма увеличена до 100 сом, сейчас за 8 фактически отработанных часов младший медперсонал уже получает 800 сом. И опять же я примерно тут вот рассчитала на 25 дней работы фактически отработанных, исходя вот из фактически отработанных часов. Да?
Здесь получается, что младший медперсонал, ему начисляется 20 тысяч сом за фактически отработанных 25 дней работы. Вот. И следующая категория – это сотрудники скорой медицинской помощи. Здесь ранее по начисляемым суммам, начисляемым надбавкам, врачи, работники скорой медицинской помощи, им начислялось 600 сом за перевозку одного инфицированного с COVID. Сейчас же эта сумма увеличилась до 750 сом. Это показывает увеличение на 25%. И исходя из этого, вот, ну, например, если, это опять же к примеру, если перевозка была в количестве 40 пациентов в месяц, то врачи, исходя из увеличения надбавок, уже могут получить 30 тысяч сом. Средний медперсонал, которые раньше получали за перевозку одного инфицированного 500 сом, сейчас, исходя из того, что сумма увеличена на 600 сом, то есть на 20%, в месяц примерно за 40 обслуженных пациентов, перевезенных пациентов, получает 24 тысячи сом. Младший медперсонал ТОП и МОП, которые выезжают с бригадой скорой медицинской помощи, за перевозку одного инфицированного раньше, в предыдущие месяцы, им начислялось 400 сом, а сейчас за перевозку одного инфицированного им начисляется 500 сом, то есть увеличение мы видим на 25%. И опять же, к примеру, исходя из того, что каждый медицинский работник, вот младший медперсонал, обслужил 40 пациентов, и исходя из этого, исходя из новых начислений 500 сом, за 40 пациентов им начисление производится в размере 20 тысяч сом. Ну и четвертая категория, которая была добавлена в наших новых механизмах выплат, это категория сотрудников морга, патологоанатомы. К большому сожалению нашему, у нас были смертные случаи, поэтому мы вот добавили категорию работников морга, патологоанатомов в работу, как работу в очаговой зоне. Вот, и им тоже были определены определенные выплаты, надбавки гарантированной заработной плате. То есть врачи, которые получали за одно вскрытие одного инфицированного, получали 1000 сом, сейчас эта сумма увеличилась до 1250 сом. Здесь мы видим увеличение на 25%. И за подготовку тела к погребению вот средний медперсонал и младший медперсонал, им начисляется за одного умершего 130 сом. Врачи, например, врачи будут получать только вот за вскрытие одного инфицированного, как я сказала, 1250 сом. Но вот средний медперсонал и младший медперсонал, помимо того, что им, опять же, вот увеличили, средний медперсонал с 800 сом увеличились выплата надбавок на 1000 сом за вскрытие одного инфицированного. Опять же, 25% показывает увеличение. И младший медперсонал с 600 сом до 800 сом. Здесь мы видим 33% увеличение. И средний медперсонал и младший медперсонал, соответственно, им еще будет дополнительно начисляться вот по 130 сом за подготовку тела к погребению. Вот, и я хотела бы добавить то, что вот из бюджетных средств
за гарантированную плату. Еще раз хотела бы отметить, за гарантированную плату за работу нашим медицинским работникам из бюджета было выплачено за июль месяц более 700 миллионов сом. Помимо этого, из бюджета было выделено 450 миллионов сом за начисления, за надбавки, за работу в очагах, в красных зонах. Эта сумма увеличилась у нас в разы. В прошлых месяцах эта сумма составляла 109 миллионов, 110 миллионов сом. Но сейчас эта сумма увеличилась почти в 4 раза. Исходя из того, что у нас появилось очень много обсервационных мест, как дневные обсервации работали, так и ночные обсервации. Помимо этого открылись у нас и перепрофилированные места в больницах, и поэтому мы привлекли большее количество медицинских работников, чем в предыдущие месяцы. Поэтому сумма, которая была выплачена правительством, Министерством здравоохранения, как надбавки, как компенсационные выплаты нашим медицинским работникам за работу в очагах, она увеличилась почти что в 4 раза. И хочу отметить то, что к нам до сих пор поступают обращения наших медицинских работников, наших граждан по поводу недовыплат нашим медицинским работникам. Здесь мы видим несколько причин. Где-то карточки, действительно, многие наши граждане, медицинские работники, нам тоже высказывали такое мнение того, что почему вы ссылаетесь на то, что где-то карточки были просрочены, срок действия карточек, или говорите какие-то другие причины. Но действительно, по всем этим обращениям нашим медицинским работникам, да, есть случаи, где действительно недовыплаты были по вине руководителей организации здравоохранения. Но есть случаи, по которым все-таки после того, как мы прорабатываем каждое обращение, по определенному количеству обращений эта информация просто не подтверждалась, потому что действительно мы просматривали пофамильно каждого медицинского работника, который обращался. Где-то получалось так, что карточка была... Срок годности карточки был просрочен. Где-то получалось так, что медицинские работники, те, кто брал кредиты, и эта сумма автоматом, какая-то определенная часть снималась на выплату кредитов, ну и другие причины. Буквально на дннях было обращение медицинских работников. Это обратился медик с таким обращением, что в Аламединском районе в определенной больнице не было выплачено заработной платы буквально с марта месяца. Эта информация оказалась недостоверной. Все бумаги, все отчеты мы просмотрели. Этим медицинским работникам заработная плата была выплачена. Тот медицинский работник, который обратился, он отработал в очаговой зоне только 2 дня и сейчас находится на больничном. И здесь в связи с этим, в связи с такими моментами хотелось бы обратиться. В такое тяжелое время я считаю, что нужно нам сплотиться, нужно нам вести общую борьбу с этим данным вирусом. Это очень страшный вирус. И этот вирус не только у нас в Кыргызстане, этот вирус по всему миру. И если мы не сплотимся, если мы будем обращаться, если мы будем делать такие обращения, которые не подтверждаются, не находят почву,
то выйти нам из этой ситуации, конечно, будет нелегко. Поэтому я хочу обратиться к нашим защитникам, да, к нашим защитникам медицинских работников. Давайте вместе, согласованно, давайте вместе взаимодействовать, вместе вести работу по борьбе с этим вирусом, по поддержке наших медицинских работников. Я сама нахожусь в нескольких чатах, в которых присутствуют медицинские работники. Я вижу эти проблемы, я вижу то, что там, какая информация там появляется. Мы эти вопросы стараемся сразу же отрабатывать. Мы поднимаем эти вопросы на республиканском штабе и на уровне правительства, на уровне Министерства здравоохранения. Мы стараемся отработать буквально каждое такое обращение. Поэтому я еще раз хотела бы призвать, в случае, если будут какие-то недовыплаты медицинским работникам, пишите. Я в каждом из этих чатов нахожусь. Я читаю всю эту информацию. Мы ее обрабатываем. И еще хотелось бы добавить то, что со стороны правительства, со стороны Министерства здравоохранения суммы, которые предназначены на гарантированную заработную плату, также на надбавки за работу в очагах, в полном объеме перечисляются. В полном объеме выплачивается, перечисляется на депозитные счета организации здравоохранения. И теперь я хочу обратиться к руководителям организации здравоохранения. Хочу обратиться с таким требованием. Исходя из того, что Министерство здравоохранения, ФОМС в полном объеме перечисляет на депозитные счета каждой из ваших организаций средства на выплату гарантированной заработной платы и надбавок за работу в очагах, требую, чтобы вовремя вот эта заработная плата каждому медицинскому работнику была перечислена на их карточки, на их счета. Мы этот момент мониторим, и если вдруг вот из тех обращений, которые к нам будут приходить от наших медицинских работников, все-таки подтвердится момент невыплаты медицинскому работнику по вине медицинского учреждения, то каждый руководитель медицинского учреждения будет нести персональную ответственность. Спасибо большое. Сейчас я хотела бы дать небольшую информацию по сводным данным, по остаткам средств индивидуальной защиты в организациях здравоохранения, которые работают в системе здравоохранения на сегодняшнее число. Всего по республике масок 2662 728 штук, дезинфицирующих средств 442 123, защитных костюмов 328 042 штуки, защитных костюмов многоразовых 24 832 тысячи, респираторов 246 751 штука, респираторов FFP3 74 992 штуки и других респираторов 36 039, бахилы 710 620, очки 82 349, перчатки 4776 905. Здесь я хотела бы добавить то, что каждый день информация по сводным остаткам, она у нас обновляется в разрезе регионов, в разрезе районов, в разрезе организаций здравоохранения. И каждый день на заседании республиканского штаба со стороны координаторов, которые находятся в регионах, со стороны медицинских работников, которые делают на своем уровне монитор остатков средств индивидуальной защиты, мы получаем полную информацию, где, в каких районах, в каких областях, в каких организациях здравоохранения идет на спад, то есть
вот эти вот средства индивидуальной защиты, они используются, и где происходит уменьшение, сразу же при получении этой информации Министерство здравоохранения в этот же день отправляет определенное заявленное количество в эти организации здравоохранения. Поэтому вопросов со средствами индивидуальной защиты нет. Буквально некоторое время назад, вот недельки 2-3 назад, 300 миллионов было выделено, опять же, на закупку средств индивидуальной защиты. И через ФОМС организации здравоохранения еще и дополнительно сейчас занимаются закупкой средств индивидуальной защиты. Поэтому то, что касается нехватки средств индивидуальной защиты, если есть такие вопросы, опять же, просим обращаться. Мы мониторим, мы видим в чатах. На прошлом брифинге я говорила о том, что есть определенный номер телефона, на который вы можете обращаться. И если вдруг, опять же, будет где-то нехватка для медицинских работников средств индивидуальной защиты, и в это же время эти средства индивидуальной защиты будут лежать на складе, то персональную ответственность будут нести руководители организации здравоохранения. Спасибо большое. Спасибо большое. Уважаемые телезрители, радиослушатели, на этом мы завершаем брифинг в пресс-центре Республиканского штаба про компенсационные выплаты медработникам за работу в очаговых зонах, гарантированной заработной плате, а также о количестве средств индивидуальной защиты вас проинформировала вице-премьер-министр Кыргызской республики Исмаилова Аида Жекшенбаевна. А прямой эфир брифинга вы могли посмотреть и услышать на телеканалах ЛТР, КТРК, Лото-24, Пирамида, Пятый канал, через областные медиацентры, Кыргызское национальное информационное агентство Хабар, а также на радиостанциях ЛФМ, Биринчи радио, Кыргыз радиосы, Марал ФМ, на YouTube-канале ЛТР и в Фейсбуке на страницах Кыргыз Өкмөтү, социальное правительство, НТР, ЛТР и Биринчи радио. Спасибо за внимание.